Karaca'ya ciddi rami mone. Strasli et oti. Karageçede tüşkön köçkünün gölümü 2 milyon kub metre geçetti. Kömür kenimine baylanıştırgan dıykan Karageçe hafta yolu sonku uçurda 2-ci yolu bögülüp jatat. Buğa çeyen 16 avgusta tağışıl aymaqtağı jer köçkön. Kışkı mezgilge kömür taşu işlerin üzgültükö uçuratbaş üçün şaşılıştırdı 1,5 çakırımga jakın ubaktılı aylanma yolu salıngan bolçu. Emi kayradan köçkü tüşüp aylanma yolu koşu jaap kaldı. Alın ala malumatlarga layık yolun 500 metre aralığı torolup kalgan. Natıjada kömür taşıp gelüü üçün bargan aydoochulardın bir bölügü narkıbette kalgan. Elektr mamılar ziyan tartıp mobillik baylanış üzgültükö uçuragan. Кеткен таныштар бар, бирок дайын жок болот азырчы. Чалсак телефондор өчүк болот. Бир эки машина бар болчу. Или наркы бетинде калган, же берки бетинде калган белгиси болот да. Чалып ала албайт азыр. Ал ортодо отун базарында баанын өзгөрүүсү байкалды. Кечээ көмүрдүн тоннасы 3,5 миң сомду түзүп жаткан болсо, бүгүн 100 сомго кымбаттаган. Сатуучулар азырынча мунун себебин так айтыша элек. Республика боюнча жылына жалпысынан 2,5 миллион тонна көмүр керектелсе, анын жарымына жакыны Карагече менен Минкуш кендери кирген Калак бассейнинен ташылып келет. Өз кезегинде Кыргыз көмүр мамлекети ишканасы жолдун жабылышы менен кооптонууга негиз жок экендигин билдирет. Учурда Карагечеде жумуш токтоп калган жок. Көмүр актала аркылуу нарынга, жумгалга ташылып жатыптыр. Бир жуманын ичинде башка жактарга ташып жеткирүү мурдагыдай калыпка түшөт деп ишендиришүүдө. Урматтуу кыргызстандыктар, жолдун жабылышы көмүрдүн баасын кымбаттап кетишине түрткү болот деген азыр коркунучтар, суроолор келип түшүүдө. Эсиңиздерге салып өтөлү, көмүр кампадан жол жабылганга чейин 25 миң 30 миң тоннага жакын көмүр чыгарылган жана көмүр кампаларда бар десек болот. Азыркы маалда күн жылуу болгондуктан көмүргө андай деле муктаждык жок жана бул жолдун жабылып калуусу эч кандай көмүрдүн баасын кымбаттап кетишине түрткү болбойт. Карагечедеги көчкүнүн себеби жанга байланыштуу экени айтылганы менен, бул апаат кендин ишмердүүлүгүнө байланыштуу болушу мүмкүн. Бул тууралуу сейсмология институтунун директору Канатбек Абдрахматов билдирди. Анын пикиринде кара алтынды казып алууда бир нече жеке компаниялар алектенип, киреше кууган ишканалар ар кимиси өз алдынча иштеп жатышат. Жол салуу, казуу, жардыруу иштери, тоо тектери, жер кыртышынын өзгөчөлүгүнө карабастан аткарылууда. Ураган тоонун боорундагы жүргүзүлгөн түрдүү аракеттер жер кыртышын козгоп, аны туруксуз абалга алып келиши ыктымал. У нас сейчас очень много месторождений, которые в горных районах. Бизде тоолуу аймактарда көптөгөн гендер бар. Бирок мындай гендер дайым эле эреже менен иштетиле бербейт. Буга байланыштуу кечеги тоонун көчүшү техногендик мүнөзгө ээ болушу мүмкүн. Карагечеге илимий иштер менен бир нече жол барып көргөм. Ал жерде иш башаламан жүргүзүлүп жатат. Ар бир жердин табигый туруктуу кыртышы бар. Алар эсепке алынбай келет. Жолдорду салууда, көмүр казууда илимпоздор менен кеңешпестен тоонун борун ойгон учурлар бар. Анын кесепети сөзсүз болот. Айрым учурда катастрофага да алып келиши мүмкүн. Канатбек Абдрахматовдун айтымында өлкөдө илимпоздордагы тиешелүү лабораториялардагы жетиштүү. Булардын жардам менен техногендик кырсыктарды алдын алуу аракеттерин көрүү зарыл. Болбосо мындай көрүнүштөр кайра-кайра кайталанышы ыктымал. Учурда өкмөт көмүр кени менен байланыштырган автожолду болжолдуу бир аптанын ичинде калыбына келтирерин билдирди. Эрмек Аттугуров, Нурбек Капаров, Диас Сакимбаев, НТС.